Салам, достор! Бүгүн онлайн акча табуу боюнча номер 1.1. Негизи бул оюнду мурун чыгаргам, номер биринчи кылып. Ошол оюндан азыр 5000, 6000 рубльден жогору акча түшүп калган. Азыр акырындап полный эсептеп, дагы чыгарып бир көрсөтөм. Азыр кантип биринчи регистрация болот, кандай кылып ойнойт, азыр ошону көрсөтүп берейин. Так, ошол оюндун ссылкасын видеонун түбүнө калтырып коем, ошол жактан киресиңер. Так, бул жакта Телеграмда канал бар, ошол жака дагы өтүп көрсөңөр болот. Ссылкасын калтырып коем, ошол жакта дагы көп оюндарды чыгарып турам. Бул жактан ошо башка боттор Ютубка чыга элек эме боттор онлайн акча табуу боюнча ушул жакта дагы өтө көп. Так, жөн эле шагтан иштейсиңер муну. Мынакей, акча түшкөндөрү. Мынакей, ушул жака дагы өтүп кошулуп алсаңар болот, достор. Так, анда баштайлы. Биринчи ссылкага киресиңер, мындай болуп ссылкага чыгат. Так, play дегенди басасыңар. Телеграмга кирет да силердикичи. Мынакей, мындай болуп экран чыгат. Ок дегенди басасыңар дагы, мына бул жерде 10 рубль болот максимум. Ал ар бир туура жоопко 0,5 рубльден кошуп берет. Буну акырында азыр чыгарабыз. Так, ок деген басабыз. Бул жерде кантип ойнойт? Мына цветине карайбыз. Зеленый болсо, зеленый болуп жазылып турат. А бул жакта желтый болуп, нарагында көк болуп турат да, ушул ката. Так, муну тандайбыз. Бул жактан дагы ошо желтый цвети менен эмесин, жазуусуна карап ойной беребиз. Мынакей, бул жакта красный, желтый, красный, желтый, зеленый. Мына туура эмес, мына туура эмес, мына туура эмес. Мынакей, желтый экөө тең цвети анан жазуусу окшош болсо, туура болот. Так, мына азыр 8-5ке чейин келип калыппыз. Так, зеленый, красный, желтый, мына ушунусу туура болот. Так, бул жерден красный, красный, зеленый, мына мынусу туура экен. Так, бул жерден, так, желтый, зеленый, мына мынусу туура экен. Мында 10 рубль болот. Силер ушул жерден вывод деген басасыңар, мынакей. Анан могул дагы керек азырчы. Мындан мындай кылып туруп басып туруп, копировать кылабыз дагы, анан ок деген басасыңар. Так, баскандан мындай болуп оюн чыгат, буну көчүрөсүңөр. Так, играть деген басабыз. Мынакей, силерде мындай болуп 0-0 болуп турат. Азыр рубльди карап тургула, 0, бул деле 0. Баягы копия кылган эмебизди, промокодду бул жака басабыз. Мынакей, могул жакты басабыз дагы, анан могул жерге код из Telegram бот деп турат, ушул жака басып туруп, баягы мына муну копия кылганыбызды ушул жака коебуз. Анан муну активировать деген басып коебуз, мынакей. Так, успешный. Мынакей, сразу 10 рубль берет бул жактан. Буну чыгарганда минимум башында 50 рубль болот, андан кийин калганда 100дөн. Бул жака Кыргызстан номерин жазып туруп эле чыгара бересиңер. Азыр ушул оюндан эле канча тапканын көрсөтүп берейин. Так, мынакей, ойногондо мына биринчини басып туруп, мындай кылып ойной бересиңер. Монетаны полный чогултасыңар. Мынакей, мына жака киресиңер. Болду. Ушинтип ойноп ойноп улантып кете бересиңер. Канчалык көп ойногон сайын ошончолук акча дагы тез топтолот, уровень дагы көтөрүлөт. Мынакей, бул жактан эме уровень менде азыр 1. Так, дагы уровеньди көтөргөн сайын персонаждын дагы күчү көбөйөт, ушунчалык акча көбүрөөк табасыңар. Анан бул жактан минута менен ойнойсуңар. Азыр 5 мүнөт болуп турабы? Мына обмен деген жака киресиңер. Колесо деген жакка басасыңар дагы, спинди айлантырасыңар. Айланып 5 жолу, күнүнө 5 жолу эме берет силерге. Анан кийин реклама көрүп айланасыңар. 1ден 8ге чейин эмелер, минуталар түшөт. Ошол канчалык минутада көп болсо, ошончолук көбүрөөк ойной аласыңар. Так, бул жактан ошол акча чыгаргандарды көрсөңөр болот. Мынакей, азырынча 48 сааттын ичинде 1950 сом. Мурун көп болчу, азыр өтө көп болчу, азыр кичине азайып кетиптир. Азыр акчаларды эсептеп берейин, достор. Азыр ошону эсептейин. Бул азыркы ошол тартып аткан телефонум. Так, ошол оюнга киребиз. Так, мынакей, азыр менде 664 рубль болуп турат. Так, ушуну азыр чыгарайын сразу. Так, номер телефонго 996 999 555 996. Бияка сумманы жазабыз, 164 кылайын. Вывод средства. Так, азыр сразу эле түшүп калат, бул моментально түшөт. Так, акча калбады азыр, эми эсептелди. Так, бул жерде өткөрүш да кыйын, ошол видеосу бар, ошону менен эсептейбиз азыр. Так, бул жактан кандай кылып көп иштесе болот? Азыр уровень азыраак, силерде уровень бар, азыр менде төгөнүп калган, полный уровень төгөнгөн. Так, бул жактан адам, канча адам каттасаңар, ар бир адамдан 10 сомдон түшүп турат. Бул жакта азыр менде дагы кирбей калган, силерде кирет бирок. Так, көрсөтөйүн азыр канча адам каттадым, канча адам. Биринчи ошол рефералдын эмелерин эле эсептейин да мен. Так, ботко киребиз, синий дегенге басабыз. Ушул азыркы оюндун боту ушул. Ушул жактан азыр канча адамдан 10 сом түшкөнүн полный көрөбүз азыр. Так, неактивный эмне бар? Мынакей, достор, ушунча адам менде неактивный болуп турат да. Азыр 1118 адам неактивный экен да. Буларда баягы синийди көчүрүп кирбегендер. Бул мына активный адамдар бул жакта турат. Так, активныйдан менде 706 экен. Так, ошондо 706 болгондо 10го көбөйтөбүз, ар биринен 10 сомдон түшкөндө 7060 рубль болуп калат. Ошондо бул жактан алар 100 сом чыгарса, дагы 10 сом түшөт, дагы ошентип 7000ден дагы көбөйүп кетет экен. Өзүм ойногондорум кошулуп бир 8000ден ашып кетет да бул жактанчы. 3 ай болду бирок ойногонума. Так, ушул жакта ойносоңор болот, өтө сонун бул дагычы. Так, ошол бул жактан баягы неактивныйлар кимде ушундай промо, бул жерде промокоду жаза албай атсаңар, мага скриншот кылып жиберсеңер болот промокоддучу, эгер жазбасаңар. Так, оюнга кирели. Мына, достор, уже эле түшүп калды 164 ровно. Рубль курсу дагы тең, өтө сонун. Мынакей, азыр түштү бул дагы. Оюндун ссылкасын видеонун түбүнө алтырып коем, ошол жактан өтүп көрсөңөр болот. Почти, достор, көрдүңөр, 7000, 8000 рубльдан жогору ушул оюндан эле түштү. Дагы андан сырткары дагы Телеграм каналыма дагы кошулуп алсаңар, бул жакта Ютубка чыга элек видеолор, онлайн акча табуу боюнча боттор ушул жакта полный бар. Бул жактан шаг менен эле акча тапсаңар дагы болот. Ютубка кирип дагы номер 1ден номер 9га чейин көрсөңөр болот, достор. Кийинки видеодон көрүшкөнчө, жакшы калгыла.